Ассалому алейкум, туугандар! Кийинки автоунаа Дэу Магнус дейт, 2000-жылкы экен. Номерлерин көрдүңүздөр, туугандар. А, башка номерби? Айтыңызчы номерин. 0770. 0770. 49. 49. 86. 49 76 86. Ушуга чала берет. WhatsApp барбы? Бар. Ушуда ички салондорун көрүңүздөр, туугандар. Автомат экен, туугандар. Мынакей, салондору кожа, молочный түстөгү, үстүндө люгу бар экен. Люктар иштейби, люктар? Азыр белгисиз. А, тартабыз азыр. Аке, болду. Аркаңкы салондорун көрүңүздөр. Мына, эмне жыгачты коюп койгонсуз сиз жөн элеби? Алдындагы эме. Болду. Так, баасын канча дедиңиз? 250 кеми бар экен, туугандар. Арзан автоунаа, 250 кеми бар, дагы түшүрүп берет. Эмне кемчилиги бар, ошону айтыңызчы, аке, мага. Мотор кичине муздагында түтөйт, анан башка жакшы. Муздагында түтөйт, а? Мотор жагы. Дагы кандай, ходовойлор кандай, жакшы элеби? Ходовой жакшы. Алмашуу жолу барбы? Алмашуу жолу бар. Бар, а? Срочно сатылат. Срочно сатылат бул. Болду. Алмашуу кайсы, мисалы, кайсы машиналарга? Карап көрөбүз эми. Карап көрөсүз. Мотор жагын бир ачып көрсөңүз кандай болот? Болобу тартсак? Мотор жагы өзүнүн ээси азыр эми келет. А, болду. Ээси башка десеңиз, ээси башка экен, туугандар. Эми келет экен, туугандар. Көрдүңүздөр, а? 250, срочно сатыш керек. Алмашуу жолдору бар. Муздагында бир аз түтөйт дейт, калган учуру жакшы дейт. Мына, сыртында мындай шпательден бир аз кемчиликтери бар экен, туугандар. Номерди көрдүңүздөр, башкаларга бөлүшүп коюңуздар. Ассаламу алейкум.